2023-жылдын 13-октябрь күнү өтүүчү Кыргыз Республикасынын жана Россия Федерациясынын жогорку окуу жайларынын ректорлорунун үчүнчү форумунда университеттер аралык кызматташуусундагы илим жана билим, эки өлкөнүн билим берүү мейкиндигин жакындаштыруу жана бирдиктүү билим берүү мейкиндигин түзүү маселелери талкууланат. Буга чейин 2019-жылдын март айында Бишкек шаарында Россиянын президенти Владимир Путиндин мамлекеттик сапарынын алкагында Кыргызстан менен Россиянын жогорку окуу жайларынын ректорлорунун биринчи форуму өткөн. Анда эки өлкөнүн алдыңкы жогорку окуу жайларынын ректорлору, ошондой эле Россия Федерациясынын илим жана жогорку билим берүү министри, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри катышкан. Ал эми 2022-жылдын 8-июнунда Екатеринбург шаарында Россия Федерациясынын биринчи президенти Борис Ельцин атындагы Урал федералдык университетинде тогузунчу орус кыргыз аймактар аралык конференциясынын алкагында Россиянын жана Кыргызстандын жогорку окуу жайларынын ректорлорунун экинчи форуму болуп өткөн. Ага эки өлкөнүн алдыңкы университеттеринин 100дөн ашык жетекчилери жана тиешелүү министрликтердин өкүлдөрү катышкан.